кыргызстан менен Тажикистандын чек ара кызматтарынын башчылары жолугушту 26 декабрда лейлек районунун борбордук айылында президенттин баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү абдикарим алимбаевдин жетекчилиги менен күч структураларынын жетекчилери баткен жана лейлек райондорунун акимдери согди облусунун жетекчиси раджобай ахмадзода жана күч түзүмдөрүнүн жетекчилери менен район акимдеринин катышуусунда эки тараптуу жолугушуу өттү жолугушууга ошондой эле КМКнын чек ара кызматынын директору уларбек жана На тажикстандын чек ара жетек жесе раджебали рахмон Алидаға түшті. катышты тарапты тараптуу жолугушууда чегараға жақын жерлерді жерлерде мыйзамсыз іштерді жүргізбі, жүргүзбөө тараптың күч структураларынын биргеликте иш чегара баруусу тұнштықты сақты аймактарында тынчтыкты сактоо